аруаңыздар ардактуу агартуучулар гапыр мадаминов агайыбыздын устаттык өнөрү китебинен номер 69 тогузунчу сабак мыкты мугалим болууга мыкты мугалим конкурсуна даярданууга сунуштар деген тема тууралуу маалымат аласыздар сабакты даярдаған салтанат бейшенова талас облусу устаттык өнөрү китеби өзү жүз кырк төрт мына эң акыркы темабыз ушул мыкты мугалим болууга даярдык тууралуу кеп кылабыз андыктан көңүл буруңуздар асыл устат мыкты мугалим улуу ыйык иштер ал даражага жетүү үчүн агай бизге төмөнкү ойлорду жана сунуштарды айтат биринчи кудай деп өз кесибин окуучуларды сүйүү зарыл айлык сыйлык үчүн эмес кызыгып сүйгөнү үчүн иштөө экинчи өз предметине кызыгып ыйман ыклас чыгармачылык менен иштөө үчүнчү дүйнөлүк кыргызстандык улуу педагогдорду таанып өмүр жолун эмгектерин кызыгып окуп үйрөнүп чыгуу төртүнчү өз сабак предметин терең илимий практикалык негизде билүүсү бир бүтүн системалуу өздөштүрүүсү зарыл бешинчи педагогиканы дидактиканы мыкты өздөштүрүү керек алтынчы ата энелер окуучулардын психологиясын мыкты билүү өздөштүрүү зарыл ал үчүн психология окуу китебин жана башка бир топ адабияттарды справочниктерди өздөштүрүү зарыл жети окутуунун классикалык инновациялык методдорун мыкты өздөштүрүп экөөсүн айкалыштырып иштей билүү зарыл сегиз жалпы педагогикалык ишмердүүлүгүндө жашоосунда адамгерчиликти туу тутуу балдарды кемчилиги менен бирге сүйүү 9. өз предметин терең ар тараптуу билүү 10. үйрөнүүгө билүүгө дилгирлик 11. бир жаңылыкты сыйлоо ага умтулуу он эки кругозордун кеңдиги көңүл буруңуздар урматтуу кесиптештер бул жерде дагы агай өтө баалуу ойду айткан он өз көз караш почеркине ээ болуу тажрыйба үйрөнүүгө үйрөтүүгө даяр 14 проблеманы көріп шешуге изденүүгө даярдық педагогикалық тақтықты этиканы сақтау урматтуу кесиптештер жогоруда агай жазган 15 сонуш сунуш менен тааныша алдыңыздар ал эми кийинки чыгарылышта дагы уландысын көрө аласыздар андыктан каналга катталып койсоңуздар биринчилерден болуп өзүңүздөр көрөсүздөр агай айткан сунуштарды өзүңүздөргө дагы конспектилеп жазып алсаңыздар болот мыкты мугалим болуп окуучулардын жүрөгүнөн түнөк тапкан мыкты адис болуңуздар демекчимин көңүл бургандарыңыздарга чоң рахмат кийинки сабактан жолукканча саламатта калыңыздар